Бір едім еркін өскен ерік тұлдың, өзіме өнерімді серік қылдым. Қоңыр бөрік қызыл көзден құтылдым да, аяғы ақ қалпақты көріп тындым. Бішкекке бірінші рет аяқ басып, сәлемін пайғамбардың беріп тұрмын. Қасыма қарсылас қып алып қырғыздық жаңа туған көрік тұлдың. Құдайдан соң қазақты сыйлайды деп төріне туғандардың сеніп кірдім. Агигагым, агигагым, ай. Ақыны екі елдің нар екен ғой, көрермен жақсы айтысқа зар екен ғой. Екеуміз де көк шапан киіп алған, көңіліміз Елмірбек пар екен ғой. Құдай-ау, бағана қайда тығып қойдың ақ қалпақты ақынның бар екен ғой. Агигагым, агигагым, ай. Екі ақынға қошемет қызу керек, екеуміз де финалға сүзілген ек. Көкпенбек көп көңіліміз жарасып тұр, қазақ қырғыз жолы да түзу дерек. Көк шапаным қазақтың көк байрағы, қызыл тілім қырғыздық қызыл желек. Агигагым, Ей, бәле! агигагым, ай. Ей, бәле! Ал Елмірбек алдыға қарасайық, жақсылықтың төрімен жарасайық. Бағанағы қырғыздың батыры айтқан, сыйласып айтысумен санасайық. Тырнағымның астынан кір іздемей, жаман сөзді жүректен аласайық. Осы жерден екеуміз жолдас болып, тым жоқ дегенде құда боп тарасайық. Агигагым, агигагым, ай. Сөзің туғаным, көңілімді жандасым, туғандығы негізел тудан да биік қармасын. Анткені көмегі дилге тийбесе, көр дүйнөнү басып не көрөрүң өлүм болгон соң, көп күнөөгө батып не көкүрөк сокур болгон соң, көрбөгөн көздүң ачып не. Анткени өмүргөң өнөр күбөлүк, өнөрдү сыйлайды жүрөлүк. Эсесер кетет эсиңден, бирок эстекеме жашайт эй түбөлүк. Кадимден айтам негизден, казактан ажоосуң өзү баш болуп, атама калк артистин беришкен. Бизден чыккан. Менен Тилекең эгиз эл бирдей көнүшкөн. Бирок жанатан бери карата ырдадыңар көбүңөр, ачылдыңар көбүңөр, чачылдыңар көбүңөр. Бирок мыктылар чыккан экелден, алардын айтпайт сөзүңөр. Кечээ өткүден баштайын, Асан Кайгы Казтууган. Ааламда канчаң акын бар, андайдың энең аз тууган. Майлы Кожо Шортанбай казакта жанган шолпандай. Эса болбосо Майлы Кожо Кулуншак, самаганы оңтүстүк, санаттары бир кушак. Акындар өткөн элиңден Улбике Сара сыяктуу аялдан чыккан артыкча асылдар өткөн элиңден. Андан бери карасак, Актан берди Досмамбет, Кабилиса Махаммет, ошолордун ырлары, ошолордун сырлары биздин кылымдарга ачылган. Кыргыз менен казактын анык ошол тарыхы көрүнбөй көпкө жашынган. Ал тургай шовинисттик заманда шаңы чыкпай басылган. Ошолордун баарысын четинен айтып беремин. Эп келсе, досум, тактап ал, билбей жүргөн болсоң, бир акылыңа жаттап ал. Жакшылык менен биригип, ошол кезден бери карай казактагы үч жүздүн улуу жүздүдөй санасам, Дулат, Үйсүн, Алаш бар, алардын баарын ойлосок ой. Коңурат деген уруу бар, кичине тили буруу бар. Андан бери карасам, Жалайыр деген улуу бар. Жаштарын карап отурсаң, жалаң кыздар, сулуулар. Ошолордон чыкканы, ошолордун баарысын ой ойлоп көрсөм, бери жактан кытай деген уруу бар. Кыргызда дагы бар экен, казакта дагы бар экен, түбү болот кыдандар. Ошондон бери тараган, ойдогудай баалаган Шакарим менен Шаңгерей, ошолордун тарыхы кара кыргыз, чоң кыргыз баарысы келет тоң айтылып. Эки элдин ошондой намысы келет айтылып. Ал эми ойлоп олтурсак, бүгүнкү күндөн өзгөчө эки элдин ортосун бөлөм деген дагы көп. Эки элди мындай коелу: кыргызды 40ка бөлдүрүп, кыйласына көндүрүп бөлөм деген дагы көп. Тор темирден ашышып, тортон ары басышып өлөм деген дагы көп. Айтарым, чынын ойлосом, асманда жанса баарысы, бирок чолпондо болсо жылдыз бир. Ойлойлу, кыргыз ар качан эй шынарлаган душман көп, шынаасын кагып жигиңе тийишкен душман жок эмес, тикенди тепчип тилиңе. Бирок чогулбай эки эл чет четтеп, чогулса кайра кет кет деп чокчоңдойт бири бирине. Эң ойлонуп көрсөк, чынында Аксан жиян, Талас бир, Анжиян, Арка баары бир, Даңалмамбет, Чубак, Манас бир, комуз бир, ыр бир, кыргыз бир, а чиркин ушул дүйнө бирге, Чыңгыз бир. Мактанам досумду тапканга, мактанам элге жакканга. Дос болуп мәңгі қалайық, жылқылар жусап жатқанда. Дауысың залда жаңғырып, алы дегенің әңгүді. Жакшы бир жайтыз жашайык, чарчаган көңүлдү чалдырып. Өнерін өз жерінде мақтан көрген, айтыс. Айтысып Елмірбектей ақтан кермен. Бұл Елмірбек шынында ел ақыны, ошақтай орын тастар шапқан жерден. Аманат арқалаған ақын едім, келіп тұрмын тектілер жатқан жерден. Аузымнан шығар сөзді бағып келдім, қасқырдай қайта-қайта қақпан көрген. Агигагым, агигагым, ай. Ал енді Елмірбекке бұрылайын. Елмірбектің мен десе ырыдайын. Достықты жырлайым десем құбалайын, алдыңда кілем болып құрылайын. Мына сенен аяйтын жақсылық жоқ, ашатын бұлаликте сырыдайын. Қырғызды 40 күнмен жырлай берем, қырғыз десе Аликтің жырыдайын. Агигагым, агигагым, ай. Бір Алла бір қылған соң жолымызды, таниық солымыз бен оңымызды. Қырғыздан басқа бізде туысқан жоқ, тура қазір шешіп алса да тонымызды. Келген қонақ сыйлау деген екі елде бар, ал енді бөгемессіз жолымызды. Осы ел алдында Ембірбек сыйлап жібер, ақ қалпақты болмаса қомызыңды. Агигагым, агигагым, ай. Кыргызды мактап ырдадың, кыйладан досум өнтөлөп. Сенин поюзуңдун жолунда өмүр түп-түз жөнөбөйт, кээдең өтө төнтөлөп да, кээдең ыкшып жөтөлөт. Кызыл тил менен көкүрөк бул кыйла сөздөн өгөлөт. Бирок мен кийип турган ак калпакты көтөргөн баштар көтөрөт. Муну да жакшы сезиңиз, бар болсоң эгер эсиңиз. Бирок ак тилегим дагы бар, 6 жолу келип ырдадаң, анан ак калпакка жетиңиз. Ошондо болот кыргыз деп талашсыз анан белгиңиз. Көтөрө албай калпактың, ошон үчүн жыңалбаш бойдон келдиңиз. Эй! Ал эми комузду сыйла деп айтты. Мени коптонто турган кеп айтты. Комузду черте билбесең, бул сөздү билбейм неге айтты. Ке черте алсаң анда келе кой, бир комуз чанырдап бере кой. Чала алсаң мынадай келе кой, чала албасаң кайтарып өз колума дой бере кой. А мен домбураңдың алайын, казакчаң обон салайын. Айланайын карагым, алышып жана беришип, олтурбайлы бул кезден ошондо болот абалың. Мен абалыңды билейин, ошону мыктап аткарсаң, андан оюмадан алып жүрөйүн. Кыргыздын Қиқуын анық көрген, достығын екі елдің халық көрген. Қомызыңды мен қазір қолға аламын, пердесіне саусақты салып көргем. Ал бірақ домбырамды бере алмаймын, арқалап ап келген соң анық белден. Бағанағы алы ақын айтқандай ақ, домбыраны кредитке алып келген. Магига, магига. Колдоп сурап туруңуздар, урматтуу коноктор. Мынакей, казак акыны менен кыргыз акыны колундагы аспаптарын алмаштырды. Естіп тұр ма? О, қырғызым, жастарыңның көзінде шоқ болсын деп, жігіттердің жүрегі от болсын деп, қазақы ақ тілекті ақтарайын, қарыны кемпір шалдың тоқ болсын деп, қызыл желек көтерген қырғыздарда ешқашан уайым қайғы жоқ болсын деп, 21 ғасырда қырғыз саны қаптаған Қытайдан да көп болсын деп айғаяғы. Елмирбек, жаңағы айтқаның маған тәуір екен. Бұл Елмирбек Аликтің бауыры екен. Алик аттан құласа бауырым деп төсейтіні байқадым, жауыр екен. Қомызыңды қайтадан ала қойшы, мынауың сенің салмағынан шынында ауыр екен айқаяғы. Ою мага бурулууда, ак тили комуз менен сунулууда, колуна күрөгөңдү кармап алды, комузум кор болчудай туюлуудан. Ойлосом кээ бир кезде жакшыңырдап, мунуңуз бир азыраак тантык экен. Неге сен черте албаган себебиң бар, бир кылы домбураңдан артык экен. Ал энди менин угуп тур, акылдан көңүл буруп тур. Эгиз элдин кармаган домбура менен комузун доорлорунан до бийик тур. Же кыргызы билинбей, же казагы билинбей, алдымда менин жигит тур. 15имден айтышып, оңунда жүрдүм казактын, солору менен айтышып, солунда жүрдүм казактын. Сен жармысың, көрөң элексиң, мен көргөн тозок азаптын. Мелис деген акының дардаңдабырды баштаган, Астанага баргандан айтпаган сөздүң айтпаган, жообумду берерде ыргып түшкөн сахнадан. Айланайын элим ай, Элмирбекти эмнеге мактанып жатат дебегин, өзүн өзүң көп мактап барктанып жатат дебегин. Айткандан акын добушу, эки акындын ырдатат эки элдин норузу. Домбура менен бир жукту мактанганым себеби казак форумдун орусу. Баракелде. Кол чабуулар. Акындар Элмирбек Иманалиев, Алик Бекмусаев. Убактыңыздар бар. Арнаған ырдың тәуірін Елмірбек болды бауырым. Қазақ пен қырғыз бір туған, мың жылдық болсын қауымы. Қос қолды досым алып кет, бауырдың жолын салып кет. Таразға келіп қонақ боп, анамның батасын алып кет. Баракелде. Элмирбек Иманалиев, Алик Бекмусаев. Кол чабуулар. Кандай кызык айтыш курушту көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Айтыштын эң кызыгы болду. Баракелде. Элмирбек Иманалиев, Алик Бекмусаев.